Арбаңыздар, ардактуу асыл журтум. Мен мугалиммин. Бала окутуп тарбиялоо күнүмдүк ишим. Тузу оор болгону менен наны таттуу кесипти аркалап келатканыма сыймыктанам. Ар бир күнү балдардын жылуу жүзүн көрүү, алардын максатына тилектеш, ойлоруна ортоктош, кыялына канатташ болуу сыймык эмей эмне? Сабак сыйкырдуу дүйнө. Ал аралыкта эмне деген түркүн кызыктарга кезигип, ал тургай өзүбүздү ак булуттардын арасында каалгы учуп бараткандай сезебиз. Баары куду жомоктогудай. Улуу устаттардын чыйыр жолун, өрнөктүү өмүр бейнесин үлгү тутуп, агартуу айдыңында арбын иштерди аткарууга аракет кылып келем. Жалындаган жаштыктын деми менен жүргөн студенттердин да сүйүктүү агайы, чыгармачыл мугалими болуу негизги милдетим. Бүгүн мугалим өтө көп, бирок чыныгы кесипкөй мугалим болуу башка кеп. Заманга карай шайкеш иштөө, элдик педагогика менен жаңы инновациялык усулдарды айкалыштыра алуу талап. Эл мугалими Мамады Байымбетов агай айткандай, пакизалыктын, тазалыктын, анан бала астында күндө сыноодо туруунун кесиби болгон мугалимдикте эмгектенгенге ар бир кесиптешиме ийгилик каалайм. Тарбия берүү улуу иш, ошол аркылуу адамдын келечеги, тагдыры чечилет деп бекер айтылбаган. Ар бир эртеңки келечек ээлерине сапаттуу билим, татыктуу тарбия алуусуна жоопкербиз. Ачуудамын окуучунун дүйнөсүн, ачсын баары ал дүйнөнү издесин. Таалайлуумун, бактылуумун өмүрдө кийген үчүн мугалимдин күрмөсүн.